Дагы бир суроо да. Ушу оозду мына жерге коюп койсо, кандай болот? Жакшыбы дейм да. Сен ар жерге эле жылдыра бересиң органдарды. Эми жылдырып көрөйүк да. Эми элестетсеңиз, мына жерде болсо, чай ичип атканда мынандай алып туруп эле төгө бересиң да мына. Эй, анан эмне, сен өбүшкөндө мынтип өбүшөсүң ба? Сен да сөзсүз өбүшүшүң керекпи? Сен просто өбүшүп көрө элексиң да. Анан эмне, сен өбүшүп жүрөсүң? Жок, просто өбүшкөн сонун болсо керек, а. Эй, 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 берке. Бол, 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 бол. Мойнуң бери. Биз жаңы СТО ачып атсак, мына кылганың туура эмес дейм. Чынбы? Мына бөчөгүңү алып койгон болуп турбу? Дагы бир жолу ушундай кыла турган болсоң, ушундай катуу урам, энем. Ушундай катуу урам. Өмүрүңдүн акырына чейин кайериң ооруганын билбей өтүп кетесиң. Мен урган удар бар го. Э, мен урдум не, пояс не. Мен урган удардычы, азыркы боксерлорум 12 раундка бөлүп, бөлүп, бөлүп уртат. Түшүндүңбү? Алып кой. Не дейсиң? Поезд дейсиңби? Эми шаар үчүн да, досум. Тазалык шаарыбызга, шаарыбыз баарыбызга дейт. Сен таза болсоң, мен таза болсом, мынау бир күн эмес, бир күн жуунат. Кайрандар десе, эмне торговый центр ачып алгансың, кийинип алгансыңар. Куттуктайм. Рахмат. Аябай жакшы ачыптыңар. Сага рахмат, чындыгында сен болбо. Кандайсың, жакшысыңбы? Эмне үйлөнбөй жүрөсүң ушул убакка чейин, э? Локсуңбу? Лок окшойсуң, үйлөн. Өлүп калсаң, эчтеке көрбөй кетесиң. Аркаңда бала калыш керек, семья күтүш керек, катын сүйүш керек. Үйлөн давай. Кайрат байкеңерди тааныйсыңар да, э? Бул азыр звезда. Адам жетки звезда го. Эч ким жете албайт да мындайга, туурабы? Азыр Кайрат байкеңер экөөбүз мастер класс көргөзөбүз силерге. Кел, Кайрат, күрөшөлү. Азыр кийимди алмаштырып келейин агайын. Жок, эмне, жаңы көйнөгүң аяп атасың. Кел, акырында күрөшөбүз. Адам канчалык бийик учкан сайынчы, балдар, ошончолук түшүшү оор болот, э? Ооруп калдыбы? Адамдын көзүн май баскандачы, тегерек четтегилердин баарын байкабай калат, э? Кел, тур. Эмне болуп атат, агай? Эч нерсе болгон жокмун. Сен эмне болуп атасың? Күрөшө албай калыптырсың го. Жакшынакай эле күрөшөм. Күрөшпөйлүбү? Күрөшөлүбү? Күрөшөлү. Келиңиз. Кел. Бул кимдин келинчеги? Ыя десең болот. Алло. Эмил, Э? тиги кыз менен дагы видео тартыпсың го, э? Ооба. А, жакшы, дагы 10 миллион беребиз деди режиссер. Жакшы болгон турбайбы? Ооба, дагы берем деди. Мейли, иштей бер. Мен дагы силерге тартканга идеялар бар. Жазып коем, э? Жок, идея деле кереги жок го, болду уже, тартпайбыз го. Алло. Дагы 10 миллион карыз болдук. Эмне, байке, эмне эле коркуп атасыз? 10 миллион эмес, мындай эле деп чындыкты айтып салбайсызбы же эмне, урушабы? Ой, урушпайт. Эмнеге урушмаган эле, келип эле атып кетет. Эй, лучше мен жанагы моюнунчу, лотереясына көбүрөөк билет чогултушум керек, QR менен болушунча төлөп, анткени 10-февралда уже ойнотулат да. 10 миллионду мен утпасамчы, болбойт. Ой, да, любимый, я же тебе говорю, мне предложили 10 миллионов сомов для того, чтобы я в этом ролике с Эмилем снялась. Э, Айжан, ал 10 миллионду мен утайын деп атпаймынбы, кой андай. What you want? What you want? What you want? What you want? Урматтуу жигиттер, өзүңөр бир шоколад алып бергенге алыңар жетпейт дагы, башка балдар алып берген белектерди кызганбай эле койгулачы, сураныч. Кымыз сунган кыргыз кызым ай. Мен сенен мындайды күткөн эмесмин, давай, бактылуу бол, кыздар, силер байлыкка өчсүңөр деп. Колуңан келеби? Акчаң барбы? Пожалуйста, алып бер. Алып бере албайсыңбы? Кымыз сунган ай. Акам, ана аман эсен 2024тө көтүнө тыктык, а? Ооба, акам. 2025ке кандай пландар бар? Сиз 2025 мени менен бирге болосузбу? Конечно, акам. Анда 2025 көтүнө кириптир да, сизге башка адам табыш керек болуп атат. Бир мындай шерик болуп, мындай тааныш болуп жүргөнчө, 2024төн бери көт болуп эле жүрөм. Ошо жөнөтүп койгулачы, ошо 2025ке өзгөрүп кете турган бир адамдарга. Долбоеб, мен сенден бир иш таап алам да. Сиз өзү канчанчы жылкы болосуз? 2000. Неге? Чоң эле киши болуп калыпсыз го. Барың, өзүңүз теңдүүлөр менен сүйлөшүң. Кечээ бир 98-жылкы кемпир менен тааныштым. 19-декабрда «Белек» деген кино чыгат, апарып келиң дейт. Подружкаларына бар бекен? Болсо керек эми, кырылып калбагандыр. Жүрө бер, жолдо түшүндүрөм сага. Интернеттен уятсыз видеолорду көрүшкө тыюу салып койду. Эми, досум, биягы кыйын. Эми үйлөнүш керек, башка вариант жок. Эй, подружка, сен дагы кээде мындай карап карап туруп, эч ким жок жерден көрүп койчу элең, анан болду. Эми вариант жок башка, күйөөгө тийиш керек, үйлөнүш керек. Ошондой досторго жиберип койгула, самолет жөнү кетирип койгула. Охо, чала качок, кандайсың анан? Таанышыңызбы? Жок, мен мындай таанышым жок. Охо, банкалар чоңоюп кеткен го, аябай эле. Азыр таанышабыз да мына, азыр таанышабыз. Эмне карап турасыз, байке, урбайсызбы? Ура албайт бул, күчү жеткен менен акылы жетпейт тургангачы. Көрчү, кетпесе эмне кылат, кетпесе эмне Бар, кылат? кетчи, мен карындашым менен отурам. Э, байке, бакырбаңыз, биякта клиенттер отурат. Эмне дейсиң? Башта тамактын хозяинына счетту төлөп атканда, мен төлөп атам счетту деп айтпай эле койгула, терпи экен деп болбосун анан. Хорошо, жөн эле счетту төлөп койгула. Э, мындан башка эле бизнес кылсаң болбойбу? Сиздин менин бизнесим менен ишиңиз болбосун. А класс өрт, Б класстын карыздары көп. А класс аттай, кыздар тактай. Шымдары батпай, бойлору кыска, ооздору сасык, согончогу кир, жашыл куртка кийип алган, топузу жарашса жарашпаса дагы кийип, бойлору кыска, белдери узун. Сен мени айтып атпайсыңбы? А сен Б классың, э? Болду, мен айтып алганчы. Ошо. Ай, чоң рахмат, чоң рахмат, аябай көп го. Муну кантип жейбиз? Аябай тоюп калдым, жеп койчу, пожалуйста, аябай тойдум мен. Төртүнчү балаңыз канчага чыгып калды? Төртүнчү балам уже. Аты ким? Айралайын деп калды, айралайын деп. Анан кышта эркектен үчөө бар, кыздан бешөө бар. Төртүнчүсү аты ким? Рысберди. Канчага чыгып калды? Иштеп атат. Жашы канчага чыгып калды? Жашы 20-дан ашып калды. 20дан ашып калды, э? Төртүнчүсү канчага чыгып калды, апа? Төртүнчүсү кыз ошо. Кыз экен го, ата, төртүнчүсү. Ой, мен билбейм эле. Мына 1000 сомду мен аялыман коркпойм деген эркекке берем. Келинчегиң каякта? Шаарда, айта аласыз, үйдө, айылда. Эй, мандрашыл го. Аялың айтканда тилинен жөө. Жок, атың ким? Арген. Канча жыл болду үйлөнгөнүңө? 1,5 жыл почти. Мындай дальнейший коркпойсуң точно? Жок. Аты ким? Наргиза. Каяктын кызы? Көл. Көл. Эмне себептен коркпойсуң? Эркек. Азыр айылда эле. Айылда. Шаарга качан кетесиңер? Эртең. Чогуу кетесиңерби? Ооба. Келинчегиңе азыр айтасың: «Наргиза, мен азыр Ошко кетип атам, бир айдан кийин келем», — дейсиң. Макул десе, 1000 сом аласың, неге десе, албайсың. Корксо, макул дейт да. Наргиза. Ау. Мен көл неме, Ошко кетип атам. Неге? Хорошо, жаным, ак жол, ийгилик сизге. Э, жөнө турбайбы, төшөк төшөк жийип койсоң. Уф, блин, жаным, желание жок болуп атат. Бай. Алло, Илхам, үйгө келе бер, күйөөм кетти. Күйөөң кетти? Ооба, кетти. Кетти. Шкафка, шкаф. Жаным, кантип? О, төшөк жыйнаган желанияң жок эле. Илхам келип төшөк жыйнап калыпсың да, э? Илхам, шкафтан чыга берип, күйөөм бизди байкап калды. Айтканман мен сага. Жок жерде. Э, братан. Э, сен эмне менен үйүнө? Эй, чечинбей туруп, могу мусорканы ыргытып келе калчы. Чечинбей туруп, суу дагы алып келе калчы. Сразу айтпайсың. Ий, чечинбей туруп. Чечинип салдым уже, чечинип салдым. Уктайм. Жан, сен жакшы көргөн тамагыңды жасап, үйлөрдү жыйнап, баланы уктатып койдум. Эми азыр тамагыңды жеп алып, досторуң менен Соня ойноп кел, э? Мейли. Машина сүздүңбү? Бул иши өзгөчө. Так, сен 13 жыл кечип бердиң, 300 сом. Кечирип коюңузчу. Ама 13 жыл кечиктим го. Эме, кандайчы коюңузчу, кечирип коюңузчу? 300 сом штраф. Ана берки досум, келе. Мен кичине кечип калдым окшойт, э? Сен кичине кечикпей эле 1000 сомдук кечиктиң, түшүндүңбү? 1000 сом? Ооба, 1000 сом. Иштебейм анда мен. Эй, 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 келе, 300 сом, эй. 300 сом. 300 сом. 300 сом нормально. Болла, батырактан кийин, эй, бул иши көп, өзгөчө киши. Так, сен эмнеге чегип жүрөсүң? Маршруткада барат да, өтүп кеттим. Маршруткада. А, неважно, неважно. Отуруп кет. Болду эме, кызды теке деп. Эчки деп коелу анда. Чоң кыз, кетип атасың чоңоюп калып, кичинекей киши менен. Этот 105 деп айтасың, макулбу? Болбосо 92. 105 жок болсо, 92 деп айтасың, макулбу? Ай, бечарам, ай. Эне, 105 жок бекен? 105 жок бекен? Басма ону. Кармап тур, ооба. Баспайсың. Бас ошогон катуу. Не деди? 105 барбы десем, эмне деди? А деди. А деди эле койду. 105 десем, түшүнбөйм, короче. Эмне деди? Гүл да, андан кийин в конце сурасам, гүл да, андан кийин. Ал жок 105 болсо. Болбойт да дейт. Анан сен эмне дедің? Эмне дедің? Азыр жаш аялым бар. Жаш болгондо жашы канчада? 43тө. Боюнда бар. Коюңузчу, аксакал, каяктан айтасыз? Сиздин жашыңыз канчада? Ой, 82де эле. 82де. Ушинтип ишенишпейт. Ишенбейсиңер. Ишенбейт да, аксакал. Сизге бир окуя айтып берейин. Айт. Өткөндө досум экөөбүз жайлоого мергенчиликке бардык. Барсак эле, алдыбыздан бир карышкыр чыгып калды. Астафыралла. Досума «Мынтыкты бер, мынтыкты бер» десем, адашып кетип, зонтикти берип коюпту. Баягы карышкырды мээлеп туруп тепкини бассам. Зонтик пах деп ачылды. Анан карышкыр өлүп калыптыр. Кайчай, ал жерде деген мергенчилер көп, башка бирөө атты да. Ошо да, биз дагы сизге ошону түшүндүрө албай атабыз да. Байбиче, байбиче! Анан машиналардын эң жакшысы эле мынау азыркы мода болуп аткан китайский электро автомобиль. Бул мен муну жаңы келген келинге окшоштурдум. Жаңы келген келинде кадимкидей мындай үн чыкпайт, каяка десең үн чыкпайт, расход жок, болгону эле кечинде сайып коюшуң керек. Эй, зарядка дейм, апа. Койгула, мен чаптырып үйгө келе эле. Коштошуп албайлы. Эмне максатта? Жөн эле. Тоодо мал караган киши жок. Киши бар, мал жок. Дүйнөдө аялдар акылдуубу же эркектерби? Аялдар. Азамат, эй, азамат, мени караңыз. Мени карап туруңуз, мени караңыз. Эгерде чындап аялдар акылдуу болсо, сизге суроо беремин. Экиге экини кошуп, үчкө көбөйтөсүз дагы, 17ни бөлөсүз дагы, экиге бөлүп, 99ду кошуп, 169ду кошуп, экиге бөлүп, 6742ни кошосуз дагы, экиге бөлүп, 765 000ди бөлүп туруп, үчкө бөлсөң, канча болот? Билбейт. Мына айымдар эчтеке билбейт. Эркектер акылдуу. Ака, экиге экини кошсо, канча? Төрт. Азаматсыз, төрт. Ассалам алейкум. 16 Прого зарядник жок беле? Э, бар. Э, йо, братан, бул Redmi турбайбы? Зато 16 зарядкасы келет. Жүрсүй брашка деп коесуң, короче. И вонхо, и вонхо. Ой, әкең ема білгенін істеп жатыр. Тасып жатыр бойда батыр, желгер толы жүректерге. Құлпырғанда әлі ұсталдың ба, бәлем, оңашада? Коньягы сенен, закускасы менен, келістік па? Келіспесек, келіс. Қазан, қазан ет қайна, Асқар құдам, май чайна. Қазан, қазан ет қайна, Асқар құдам, май чайна. Мимузаға үйленбесең, қапа болом деп шыққан. Мимузаға үйленбесең, қапа болом деп шыққан. Той, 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 мына бүгін той, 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 мына бүгін той, той. Ушунун баары сиздерге арналат, кудалар. Менин жанымда эки кыз отурат. Бирөөсү болсо кинодогу сүйгөнүм, бирөөсү болсо жашоодогу сүйгөнүм. Экөөнү аябай окшоштуруп атышат. Чын эле окшош экенсиңер бирок. Аябай окшоштуруп атышат баардыгы. Бул болсо Элера, азыр келди кечигип. Ачка келди. Эй, экөөң иш кыласыңбы, жокпу я, кыйшалаңдабай? Балаңыз мени сүйүп калса, эмне кылайын анан? Өзүң шыртаңдабай иш кыла бербейсиңби? Анда бар, мантыңы жаса, тур го, тиги каштарың айнып кетет. Бол, тез тез туурап койгонсуң жана. Мына тебип атат, ана, көрдүңүзбү? Какта тур, мага чыбык мыбык, линейка пинейка. Зарядник жакшы иштейт. Жактан кечинде канчада келесиң? Ой, такие вопросы не могу ответить. Акмактар. Кандай шайыр жигиттин келечегине балта чабышты? Чындыкты как жарган мыкты журналист болом дечү эле. Тур, аман тур, мен мынаны кармап тур. Эми болсо нары тур, болду, эми бери тур. Эми отур, а жок, тур, тур, кайра бери тур, болду, бара бер. Чаңгыла, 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 сен чык. Чаңгыла, чаңгыла, эй, мунун аты Камболот. Камболоттун нарагындагы аман тур, аман тур, мен мынаны кармап тур. Болду, эми нары тур, эми болсо бери тур. Эми отур, тур. Болду, кайра бери бер, болду, экөөң тең бара бер. Эй, чаңгыла, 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 чаң. Сен чык. Чаң. Эй, мунун аты Жакшылык. Жакшылыктын нарагынын нарагында аман тур. Аман тур, мен мынаны кармап тур. Болду, эми нары тур, эми болсо бери тур, эми отур, тур. Болду, бара бергиле. Чаңгыла, чаңгыла. Girl Style кабатасы. Эмнеге коноктор деген сөздү айтканда адашат? Өзүбүз адашпайлы, Сапар мырза. Суроо башынан. Эмнеге коноктор? Курултайдын үчүнчү күнү уланып кетпесин, суроонун батыраак. Эмнеге коноктор деген сөздү Коя тур, Сапар, бер өзүң, мен аралаштырбай. Сапар, тез. Аяш, сүрдөбөңүз, Аяш, айтыңыз. Эмнеге? Кинодон пайда болду го. Каяктан келдиң? Из города. Биз деле городдон, кайсы городдон? Ну, из Биша. Бишадан башка шаар жок экен да сен үчүн. Братан, мунун таза эле назданат го. Эмне? Бишкегиңдин алдындай модабы? Ну, типа. Носки мультфильм го. Көбүнчө Ош базары менен иштешебиз. Аякта билесиң да, бир деле этикеткасы жок, конкуренттер деле ошондой. Аларга мен этикетке жазап. Ош базардан алып аткандагылар эмне, эл эмес беле? Биздин өзүбүздүн эле элибиз алат ал жерден. Мен азыр эми садыр тиякта болгондуктан бир эле тилегим бар да, алтын башы аман болсун деп. Алтын башы аман болуп келсе, анан маңдайыңа жазганын, тагдырына жазганын көрөт адам. Кудайдын жазганы менен бир шаг артка же алдыга эч качан болбойт. Кудай эмне деп турса, ошол болот. Анан ошо алтын башы эле аман келсе болду мага. لو اقول لك اني بحبك الحب شوية عليك، لو ثانية انا ببعد عنك برجع مشتاق لعينيك، ضمني خليك ويايا، دوبني ودوب في هوايا. Сиздерге күйөө балдар тараптан аябай эле повезло, э? Конечно, повезло. Ой десе ою, бой десе бою, келбеттүү, буттарына турган, чекчейген, маданияттуу. Кечирип коюңуздар, тамагым кургап кетти. Чынын айтканда, апа, сизге эмес, мына бизге повезло. Ушундай алтын болгон апабыз бар да. Жүрөгү алтын, мүнөзү алтын, колу алтын. Тиши алтын. Азыр болсо Жибек чыгат, баардыгын айтып бересиң, түшүндүңбү? Байке, айтып берем, кечирим. Кечирим сурайсың. Сурайм кечирим. Мен күнөөлүү болгондон мен кечирим. Кечирип коюңуз, байке. Эмне кечирим сурап атасың? Жок, байке, бул деген балким көрбөй калды, кечирим сурап коюш керек да. Жок, сени түртүп кетпеди, эмне кечирим сурап атасың? Мен балким көрбөй калды, Бакыт байке. Эми эчтеке болбойт, коюп сүзүп кетти эмне? Аман. Эгерде сен ушинтсеңчи, эч качан өзүңө тура албайсың. Жок, Бакыт байке, мен тура алам, жөн эле кечирим сурап койдум, эчтекеси жок. Түртүп кетпедиби сен? Эмне коркуп атасың? Корккон жокмун, балам. Коркпо дейм. Корккон деле жок. Жөн турчу, мен сени урбайм, жөн. Урбайм деп атам мен сени. Урбайм деп атам, коркпой эле койчу. Урбайм, урбайм. Коркпо. Түшүндү. Жибек жеңе, кечирип коюңузчу. Мен күнөөлүүмүн, күнөөлүү. Жибек. Мен кеттим. Иштесең тиштейсиң. Сизде тиш деле жок да. Макул, ата. Ишиңиз илгери болсун. Илгери. Илгери көп сүйлөйсүңөр го. Илгери чумалак бала болду. Өзүң тийишпедиңби? Кете береличи, курсак ачып кетти. Сен эмне, мен жеген тасымды үйгө алып жаткызып алып. Короче, мындай кылабыз, жумуш чыкпай калды. Тетиякта бир байкеге барасың, бир байкеге барып туруп, байке, срочно Кара Балтага кетиш керек болуп атат дейсиң, макулбу? Кара Балтага кетиш керек болчу, биякта үй бүлөм жок, эч ким жок, шаарда жалгыз калдым, бир понтор менен келгем, эч ким жок, талаада калдым, байке деп жалость кадап өтөсүң, көзүң чыгарасың, то есть көзүңөн жашты чыгарасың, ыйлайсың, акча сурайсың, экөөбүз сэндвич барып жейбиз. Менби? Анан мен сурамак белем, өткөндө мен сурабадым. Давай, Кара Балтага кетиш керек болуп атат деп сөз айт, макулбу? Байке, азыр, байке. Алло, ошуку. Эмне болдуң? Кара Балтага кетип баратам. Кара Балтага? Байке, сонун байке экен да, по пути ала кетем деп Кара Балтага кетип баратам. Э, сен го, мен сен бияка кел дебедим беле? Акча суроо дебедим беле? Байке, акча берип туруңузчу. Көпчөдө миңирсем кызыганамын. Саламатсызбы деп атпаймынбы, кандайсыз? Чырайсыңар го. Өйдөңүз жалтырайт го, жалтырайт. Негизи Экөөң сулуу түгөл эле. Жакшы отурат экенбиз, э, бара берели. Антрактта келип турасыз. Көрүшөбүз, көрүшөбүз. Ай, мистер и миссис Смит. Айттым беле балдарга баары бир деп. Ошо байкабай калышты окшойт, э. Ооба да. Баягы эле көйнөгү. Жаткайынбы? Ооба. Айтпадым. Йоо. Үчүнчү тойго кийип келип атыпсыз көйнөгү. Эй, менчи ар бир тойго башка көйнөктөр кийип келем, могу не то что силерди сагынып кеттим. Ооба, биз деле. Эмне, жолук салынып алгансың? Канчадан бери көрүп элекпи сени жолук салынганды? Бей, адам көйүнчө оёт го жолугу жок жүрсөм. Кызып, кандайсың, ата? О, кудай жалгасын, кызым. Жакшыбыз. Өзүң кандайсың? Рахмат, жакшы. Жакшысыңбы, Аяш? Жакшы, Аяш. Эй, мен сага канча айтам? Аяш эмес, жеңең болот. Э, Сапаров, сен экөөбүз палчанбызбы? Анан сенин аялыңды мен жеңе демек белем. Аяш дейм да, туурабы, Аяш? Туура, Аяш. Эми барып сен калдыңбы? Атей, жанагы карыган досторуңдун Аяш дегенде караганда, булардыкы Аяш деген приятный угулат экен, өзүмдү жаш сезип. Туурабы, Аяш? Туп туура айтасың, Аяш. Эй, токтоткулачы, эй. Барчы дедек. Сүйлөштүрөсүңөрбү? Барчы. Эмне ойда? Ооба, бул даже кыргызча сөгүнөт экен. Жөн антип үйрөтпө. Эй, ким үйрөттү? Нельзя так. Жыргалбай Аяш да үйрөттү. Дагы Жыргалбай деген досуң барбы? Жыргалбай деген бир эле досум бар, ошол сенсиң. А, мен айтып атасыңбы сен? Жок, ай, үйрөткөн эмес. Муну эмнеде, качан үйрөттүң? Жөн турчу. Сиз телефон сүйлөшүп жатканда вы так громко кричали. Мына. Жок, эми дос, эмне жаман көрүп карап атасың эми? Тиги залкар досуңан акча сурасам, жок деп атпайбы, дейм да. Болсо дейм да. Жөн эми кайра. Эмес деп эле айтам го. Жөн да дейм, кайра кайра айта бересиң да. Э, туруп тияка баргыла. Жок, натуре коюп атасың ошо. Болду эми, кайра кайра айта бересиңби? Түшүндү кандай адам экенин. Өзү сал ошондойраак го. Жок, бирок залкар действительно. Мойнума алам. Тиги акча эмне болду, досум? Бул жумада айлыкты бербей калды. Мен сага эмки жума бербеймби? Акча эмне болду, Айба? Кайсы акча? Кайсы акча дейсиң? Албадың беле, бербейсиңби? Берем, берем, брат. Э, Айба. Акчаны бербейсиңби? Акчага деп үйгө чейин жетип келдиңби? Бир ай болуп кетпеди, бербейсиңби акчаны? Канча эле? 3000 болчу. Акча, акча деп ач. Жок, бир ай болуп кетпеди, Айба. Ошо акча чечип койду экөөбүздүн мамилебизди. Сен адамгерчиликтүү болбойсуңбу? Бермекмин да мен сага. Акча эле, акча эле деп. Мен берем дебедимби сен? Мамилебиз ушу акча чечип атса, мына бердим. Башыңыз аябай жалтырап турат турбайбы. Сизди көргөндө жүрөгүм калтырап, артыңыздан жалбырактар чачырап. А эмнеси болсо да, мага кудамдын прическасы жакты да. Я майраш, сага да ушундай прическа кылып берейинби? Бир жакка барарда баш жууп, кургач жууп барып эле, салфетканы алып туруп эле зыйп сүртөсүң, болду. Ай, көзүм көрбөй атат. А эмне болду? Күндөн башында чагылышып атпайбы. Чачыңыз өзү төрөлгөндөн бери элеби же кийин эле ушундай болуп калганбы? Кийин эле ушундай болду. Мындай прическа кылып кое берип көргөн жоксузбу дейм да. Эки жагына коюппу? Мындай эки жактан кетирип туруп, ортосунан жанагы бириктирип койсоңуз, билинбей калабы дейм да. Анан ичине жетпей калса, мурттан берип койсом, я куда. Девле! Умберто, кандайсың? Блин, так изменилась. Тебя вообще не узнать. Серьезно, рахмат. Жүдөп калыптырсың. А, ошо неме, турмушка чыгып, беш баланы төрөдүм да. Вау, бешти төрөдүңбү? Алтынчысы ичимде. Это что-то нереально, если честно. Ошо. Умберто, ты там долго еще? Жан, пойдем, я тебя познакомлю. Ой, жанысы, келбей эле койгула, мен шашылыш элем. Помнишь, я рассказывал, школьная любовь моя Айнура? Это вот она. Правда, изменилась немного. Ладно. Айнура, ладно, мы поехали. Увидимся. Давайте. Аделечка, сага Бакыт Кадырович жагабы? Эми айлыкка жараша жагат, ооба. Неплохо. Аделечка, а сен Бакыт Кадыровичтин аялы болгуң келеби? Апам менен сүйлөшүш керек. Тамашалап атат. Анан үйүнө чейин узатып кой. Ооба, узатып коем, конечно. Сага айткан жокмун. Зарина, алдыгы назик жигитти үйүнө чейин узатып кой. Саламатсызбы, кош келипсиз. Кайсы суроо боюнча? Саламатчылык. Менин атым Джонни. Эмне болду сага, Жаныбек? Эмне болду? Эчтеке. Нормальный шым кийип келбейсиңби банкка? Тизеси кантет? Сага эмне болду? Могу сенин мамаңбы? Акырын деп койчу, пожалуйста. Сен өзүм балам деп, анау акмактардан башкача көрөм да, балам, сен өзүмүн баламсың да. Нан кетейин, балам, үйлөп, нан кетейин. Далдар, далдар, балам, баштар айландырып, нан кетейин, балам, нанып кетейин, балам, чача бер, чача, чача. Уялбайсыңбы, 30га чыккан адамдан чача сурап, э? Эми 90го чыксаң дагы, мага баласың да. Мага бала. Ондай болсо, сиз бериң, сизге керек эмес ошо. Башың иштейт, сен эмне кыласың сен? Анан сиз меникин эмне кыласыз анан? Эми балам деп. Наушник эч нерсе болгон жокпу? Азыр наушнигиң бир жерине тыгам да, ошондо бирдеме болот да. Ооба, байке. Эй, нормально нерсе берби дейм, эй. Нормально. Айлап. Бол эми. Байке. Чоң рахмат сизге. Өмүрүмдү сактап калдыңыз. Мейлиңиз. Давай. Как будто. Өзүң сактап каласың, өзүмдүн жумушумду сактап калдым мен. Сокулукта турам, салон красоты иштетем. Сокулуктабы? Молодец! Мына, мына, өзүңдүн местоңду табыпсың, эй. Мен даже билем сен кандай мастерсиң. Сен мужской мастер болсоң керек, эй. Эркектер ушундай очередь менен сени күтүп отурушса керек, а? А сенчи, Катя, домохозяйкасың да, э? Ооба, мен домохозяйкамын, баягы балдарды карап дегендей. Келгин да бир күнү салонго. И? Бир аз жүдөп калыптырсың. Эме, тамактан албайсыңарбы? Кел, эй, жегиле, муздап калды. А то төштөн, ай, төштөн дегендечи, көчтөн алгыла, кел. Тиги акчам эмне болду, досум? Бул жумада айлыкты бербей калды. Мен сага эмки жума бербеймби? Акчам эмне болду, Айба? Кайсы акча? Кайсы акча дейсиң да, албадың беле, бербейсиңби? Берем, берем, брат. Э, Айба, акчаны бербейсиңби? Акчага да үйгө чейин жетип келдимби? Бир ай болуп кетпеди, бербейсиңби акчаны? Канча эле? 3000 болчу. Акча, акча деп ач. Жок, бир ай болуп кетпеди, Айба. Ошо акча чечип койду экөөбүздүн мамилебизди. Жаңадан күрчүктө болбойсуңбу? Бермекмин да мен сага. Акча эле, акча эле деп. Мен берем дебедимби сен? Мамилебиз ушул акча чечип атса, мына бердим. Сезбеди сагынган сенин жаның, саргартып кан жүрөктү ажарладың. Күтүүдөн күйүп бүттү күлгүн жаным. Жытпадың сен жыттанган, жытпадың сен жыттанган, сүйүп алып. Кайнене менен жашаган кандай экен? Эртең менен турсаң, тамагың жасалган, кийимиң үтүктөлгөн, үйүң жыйналган болуш керек экен. Ай, келин, бас, чай кой. Жата бергиле түшкө чейин. Үй бүлөңөр бекем болсун деп чет өлкөгө жолдомо. Апа, биз Даниэль экөөбүз Дубайды кыялданып жүргөнбүз да. Э, биз деле Даниэль экөөбүз Турцияны кыялданып жүргөнбүз, э, балам? Ооба, апа. Кайненең да барат экенби? Ооба. Кайненеңе убактылуу күйөө табабыз. Бирок шарттары мындай: эгер кинотеатрга барабыз деп калса, 1000 сом кошосуңар, попкорн жейин деп калса, дагы 1000 сом, анан жолугушууларда без поцелуев. Кайненеңди өзүнө сүйдүрүп алса, силерге убактысы да жок болот. Бул менин кесиптешим, физика сабагынан берет. Мына үйүрдүн айгыры мен болом. Сен эмне, физикаңа ишенип атасыңбы? Э, жигиттер, апам артынан бирөө чуркап жүрөт окшойт. О, кутман таң! Эй, апа. Ой. Каяка жүрөсүң, 12ден өттү? Экөөнүн артынан биз аңдыйбыз. Экөө караңгы жерге киргенде заң, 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 заң. Болгон ударың ушул элеби? Кайненем да өзгөрүп калды, алтыным, кызым, кара жаным деп эркелетип атат. Анда биздин план ишке ашкан турбайбы, э? Мен султандын каалоомду аткара алабы? Бул эмне, эжеке? Катылдабы канал? Кеша Мырзаханна, красавчик Кеша, ачылып чачылып Кеша, шандыра кара Кеша, секирип секирип Кеша, сальто Кеша, жанагындай сальто, кол чабуулар кайда? Кеша, Кеша, красавчик Кеша, дагы бир жолу Кеша, пожалуйста, Кеша, чап, чап, колду чап, красавчик Кеша, Кеша, ага. Сен бүгүндөн баштап мени ата дейсиң, макулбу? Мен вообще то сержант Калилов уже бала болгон. Э, балкон, сага эмне жок? Ну, у вас у всех есть, а у него вот нет. Вот я и выбрал. Э, сен эң жирныйын тандап алып атпайсыңбы? Ну, вообще то у вас самый жирный вариант. Эй, көтүңүз чай. Черный косасы надоел дейт. Эркекче айтайын, тойгоздум мени дачы. Ошону кимдин катынын уюштуруп аткан болсо, мойнун жуламайт. Черный кассаны мына мен уюштурам. Группада админ мен. Сен жаңы келдиң да. Ооба. Сени группага кошуп коем. Эми жумасына 3000 сомдон алып келесиң. Андан тышкары жеген ичкенге дагы алып келесиң. Акчаны каяктан алам, эже? Күйөөңөн аласың да. Күйөөңө айтасың, ушинтип акча бер, чогулуп калганда кайра алабыз дейсиң дагы, сен очередтен келгенде шап алып туруп кийим кылып аласың. А сени үчүнчү той подряд бир көйнөк менен көрүп калгам. Таш, таш, таш! Оң жактагы МС, жооп бербесең болбойт. Кана, жооп берчи. А зато менин көзүмдү итальянский тень боёйт. А сенин көзүңдү күйөөңдүн муштуму боёйт. Кайнене менен жашаган кандай экен? Эртең менен турсаң, тамагың жасалган, кийимиң үтүктөлгөн, үйүң жыйналган болуш керек экен. Ай, келин, бас, чай кой. Жата бергиле. Түшкө чейин. Үй бүлөңөр бекем болсун деп, чет өлкөгө жолдомо. Апа, биз Даниэль экөөбүз Дубайды кыялданып жүргөнбүз да. Э, биз деле Даниэль экөөбүз Турцияны кыялданып жүргөнбүз, э, балам? Ооба, апа. Кайненең да барат экенби? Ооба. Кайненеңе убактылуу күйөө табабыз. Бирок шарттары мындай: эгер кинотеатрга барабыз деп калса, 1000 сом кошосуңар. Попкорн жейин деп калса, дагы 1000 сом. Анан жолугушууларда без поцелуев. Кайненеңди өзүнө сүйдүрүп алса, силерге убактысы да жок болот. Бул менин кесиптешим, физика сабагынан берет. Мына үйүрдүн айгыры мен болом. Сен эмне, физикаңа ишенип атасыңбы? Э, жигиттер, апам артынан бирөө чуркап жүрөт окшойт. О, кутман таң! Эй, апа. Ой. Каяка жүрөсүз? 12ден өттү. Экөөнүн артынан биз аңдыйбыз. Экөө караңгы жерге киргенде, заң, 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 заң! Болгон ударың ушул элеби? Кайненем да өзгөрүп калды, алтыным, кызым, кара жаным деп эркелетип атат. Анда биздин план ишке ашкан турбайбы, э? Мен султандын каалоомду аткара алабы? Апам эмне ыйлап атат? Сени детдомго беребиз деп койгом, ошого ыйлап атат. Эмнеге? Сен сабагыңды нормально окубай атпайсыңбы? Сен дагы үч бир тууганың бар экенин билесиңби? Жок. Вот ошолор да жакшы окубай, детдомго берип койгон. Кой, андай матемди жазайын, а то силерге ишенич жок. Билбейм, окуй албайсың го, бирок окуп көр, аракет кылып көр. Мейли, баары бир барасың го деп атам да, мейли, окуп көрчү. Кредит алгандай эле болуп атам, чынын айткандачы. Ушул кармай турасызбы, жакшы сөздөрдү ардап жазып бердим эле, унутуп калбайын деп. Уруксаат берсеңиздер. 1 килограмм картошка, 3 килограмм морковь. Ай, бул тиги жеңгеңер, келин балаңыз базарга жиберген да. Руслан байкем алтында, колдору катуу арматура. Мен аябай жакшы көрөм. Руслан байкем үчүн мен өлөм. Руслан байкем мээримдүү, Руслан байкем сабырдуу, Руслан байкем экөөбүз таттуу өмүр сүрөбүз. Эми ушуну тим эле койбойт белең? Хотя бы аягын окуп койбойм э, мындай эме драматургический сон бүтөт да. Башка билесиң го. Бандиттер мени муунтканда, мен атымды унутканда, акча сурап кыйнаганда, Руся келди асмандан. Руся деп айтам мен аны, пупсик деп айтам мен аны, люблю деп айтат орусча, I love you деп айтам кошумча. Силер бирок баары бир аны табасыңар да, э, аларды? Кантип тапмак элек? Алар мындай көчөдө жүргөн обычный уруулар эмес да. Алар телефон менен чалышат, анан банктан акчаларын чечип барышпайбы. Жок, ошол банк менен сүйлөшүп туруп эле аларды кармасаңар болбойбу? Ата, банк тут вообще ни при чем. Могу алдангандар өзү тупить этип атпайбы. Тупить этпей эле турат. Эми тааныбаган бирөө «Биз банктан чалып атабыз, пароль саролуңарды бергиле» десе, берип атышпайбы. Кичине мындай ойлонушпайбы. Силер ошончолук аябай акылдуу экенсиңер, анда силер кармабайсыңарбы ошолорду? Алар мына атайын алдатып атыптырбы акчасын. Ата, сизге эмне болду? Жок, кызым. Э, Света, сен сүйлөбөчү, жапчы жаагыңды, чайыңды иччи. Ой, мен жөн эле тиги чайыңды ысыгыраак куюп берейин дейин да. Берчи дегим, э, куй. Көрдүңбү, булар таба албайбыз деп атат. Эй, братишка, у тебя в штанишках дядя. Шортаң штан болуп калыптыр дейт. Эмне дейсиң? Че слышал? Вы че, глухой, что ли? Э, алас пачагың чыгарып коем, уктуңбу? Кыскасы, бизге утулуп бересиңер. Слышь, дядя, мы проигрывать никому не собираемся. А если тронете нас, мы сообщим организаторам, и вас просто снимут с чемпионата. И не видать вам 3 миллионов. Ты этот, говоришь, говоришь, проиграешь ради всего света. И все, отдыхайте, дядьки. Не, орусча түшүндүрө албадың ба? Бул аның окшошподу. Ой, вообще тарбия көрбөгөн бала экен, э? Тарбияны бир эле сен көргөнсүң өзү. Бүгүн ошол аты Раяна, окуусун бүткөн, татынакай. Оме атаң, э? Акылдуу ошол. Андай кыз сени кандай карап калды дейм да, я бала. Мен деле сени карадым го, ошондой эле кеп да. Ошол, анан бир ноосу бар болуп атат. Мына айт, бирдемеси болбогондо карабайт болчу дебедим, ошо бирдемеси бар. Эмне, мурда эркек болгон бекен? Жок, тиги неме, мурда турмушка чыгып, анан ажырашкан да. Эчтеке эмес, балам. А эмне, баласы барбы? А, жок, баласы жок. Кабатаң, ошол прицеп прицеп бонус сонусу менен алганыңда өзүң убара болбойт белең дейм да. Черный кассасы надоел дейт. Эркекче айтайын, тойгоздум мени дачы. Ошону кимдин катынын уюштуруп аткан болсо, мойнун жуламайт. Черный кассаны мына мен уюштурам. Группада админ мен. Сен жаңы келдиң да. Ооба. Сени группага кошуп коем. Эми жумасына 3000 сомдон алып келесиң. Андан тышкары жеген ичкенге дагы алып келесиң. Акчаны каяктан алам, эже? Күйөөңөн аласың да. Күйөөңө айтасың, ушинтип акча бер, чогулуп калганда кайра алабыз дейсиң дагы, сен өчүтүн келгенде шап алып туруп кийим кылып аласың. Хотя нет алкоголя на столе. Давайте начнем с тоста. Эми кыргыз болгондон кийин кыргызча эле сүйлөйлү, братан. Ким ата? Кетип коюңузчу, ата. Ата, кетип коюңузчу. Ата, кетип коюңузчу, ата. Ошондуктан бүгүн дагы бир жолу кармашкан колуңар бекем болсун. Эми ушунча жылдан бери колдору бекем болуп келатып, анан караганда ажырашып кетмек беле? Ата. Сиз белеңиз, ата? Чык, чык, чык. Жүрбөйсүзбү, сизди күтүп атпайбызбы? Каяка? Э, жүрө бербейсизби, ата? Эй, таза. Жүрүңүзчү. А, ушуну көрмөксүңөр да. Айткан мен силерге башканы эле таап берейин, болбой койгонсуңар, чала болот силерге. Эмне, тааныйсыңбы? Менден алышкан да. Эмне? Акчаны менден алышкан дейм. Ушуну эми баардыгы бүтүп, ушу акча жасаганың эле калды эле. Э, жасабай эле. Азиз Мурадыллаев актер бар го, ошол жумуш. Эй, түшүнбөйсүң аны сен. Атың ким, чырагым? Атым Жыргалбай. Аны деген айыл деп коет. Бул жер шаар. Шаарда жүрүп бирөө менен мушташа кете турган болсоң, көзүң көгөрүп, тишиң түшүп калганы менен гана чектелбестен, мойнуңа көп нерсе жүктөлүп калышы мүмкүн. Өлүп да калышың ыктымал. Мындайда акыл калчаш керек. Жети өлчөп бир кесиш керек. Эмне эле мандыраш болуп атасың? Бизден эки үч эле жаш улуу экен го, барып туруп эле эркекче белге кирип сайып берем. Э, башынан секирип койгонго духуң жетпейби? Сен Хабиб боло бербе. Эми жок дегенде варианттарды айтып атам. Сезбеди сагынган сенин жаның, саргартып кан жүрөктү ажарладың, күтүүдөн күйүп бүттү күлгүн жаным. Жытпадың сен жыттанган, жытпадың сен жыттанган сүйүү балым. Менде бир суроо болуп атат. Айта бер. Жана Гунида Дейви, Хунида Дейви, ой, ошол жөнүндө айтып бере аласызбы? Телефонуңду берсең. Могу сайттан карап аласың, э? Рахмат, агай. Канча? 85 сом болду, аке. 85? 85 сом. Кәдімгі майдан жоқ эле жвачка берип коеюнбу? Майли, жвачка алып коюңузчу, аке. Майдан жок эле десеңиз. Келдик, сизден 200 сом болду. Азыр, азыр. Азыр көрүп. Сенде жок, мен билем, мен. Тимге? Ыраазысызбы? Башка айлан бар. Неме, кийинкисинде скидка кылып берем. Майли. Келип турасызбы, байке? Все, рахмат, ыраазы болсоңуз эле болду. Канча сом? 80 сом. 80? Ооба. Ака, сдачам жок эле, жвачка берсем болобу сизге? Жвачка? Ооба. Майли. Жвачка жейин да. Эсептеп берчи. Саламатсызбы, сизден 1990 сом болду. 1990, 2000. Саудаңыз үчүн чоң рахмат, Эл Базар дүкөнүнө келип туруңуз, э. А бул болсо сиздин 10 сом сдачаңыз. 10 сом? Суранамын жаныңа, сен кетпечи жанымда, сезимдерим сага. Спектакль окончен, гаснет свет, и многоточий. I'll follow you way down, wherever you may go. I'll follow you way down to your deepest soul. Always be around. Яна. Ау, жан. Сага сөздөр бар болчу. Эмне сөздөр? Покерден көп акча алып туруп үйдүм. Банктан да акча жетпей, машинамды да саттым. Короче, азыр нольдобуз. Карыздар да бар. Эми жумушуң бар да, айлыгың көп, эчтеке болбойт. Ошо жумуштан да шеф менен ызы чогулуп кеттим. И? Ошо мени кетирип салды. Жумуш жок. Азыр. Алло, Асхатик. Да, кандайсың? Кайсы Асхат? Ошо. Аха. Ооба, мен сенин сөздөрүң боюнча ойлондум. В общем, сенин экинчи аялың болгонго макулмун. Эмне болуп атасың, Диана? Ооба, күйөөмдү таштадым. Кафеге келиш керек? Все, азыр келем. Давай. Ким? Эмне бул? Ким? Эч ким. Просто сенин акчаң жок болсо, сенин эмне керегиң бар? Диана, эмне болуп атасың? Эртең квартираны бошотуп сал. Баары бир соттон мен утуп алам да, билесиң да. Эмирчик мен менен калат. Поэтому алимент боюнча ойлонуп көр, э? Все, давай, э? Деп отурсаң азыр. Салам алейкум. Алейкум салам. Привет, Сабина. Привет. Жүрбөйсүңбү, сүйлөшүп келели. Говори, я слушаю. Наедине сүйлөшүш керек болуп атат. Сен кимсиң? Биякта өзүнчө сүйлөшө турган сөздөр бар. Султан, мен сага айтпадым белем, оставь меня в покое. Эмне болуп атасың, Сабина? Эме, братишка, жүрсөң, сүйлөшүп келели просто. Жүрө, сүйлөшүп келейин. Кандайсың, Аяш? Султан каякта, брат? Билбейм, уйкусу келип атат окшойт, тияка барып жатып алды. Сиз жаап койсоңор, азыр атаңар кыйналат. Ооруп атат дейм. Эми чыдай, эми ушунча болду. Алып экен, эмнеге чакырдың, билбейм, эй. Эми жана видеону көргөндө жүрөгүң түшүп кетпедиби? Анан дем салдырайын дебедимби? Алым аке качан дем салчу эле, жөн эле келип туруп суу алып кетип калды. Эми ушунча сабап салган кайдан билдим? Ата, мен сизге бир нерсе айтайын дегем. Айта кой. Эми эч нерсе деле эмес, просто рахмат деп коеюн дегем. Эмнеге рахмат? Баарына рахмат, ата, баарына рахмат. Болду, ушул эле болчу. Ушундай моменттер үчүн дәл жолу таяк жеп койгондо деле макул болчумун. Диана. Ау, жан. Сага сөздөр бар болчу. Эмне сөздөр? Покерден көп акча утуп үйдүм. Банктан да акча жетпей, машинамды да саттым. Короче, азыр нольдобуз. Карыздар да бар. Эми жумушуң бар да, айлыгың көп, эчтеке болбойт. Ошо жумуштан да шеф менен ызы чуу болуп кеттим. И? Ошо мени кетирип салды. Жумуш жок. Азыр. Алло, Асхатик? Да, кандайсың? Кайсы Асхат? Ошо. Аха. Ооба, мен сенин сөздөрүң боюнча ойлондум. В общем, сен экинчи аялым болгонго макулмун. Эмне болуп атасың, Диана? Ооба, күйөөмдү таштадым. Кайга келиш керек? Все, азыр келем. Давай. Ким? Эмне бул? Ким? Эч ким. Просто сенин акчаң жок болсо, сенин эмне керегиң бар? Диана, эмне болуп атасың? Эртең квартираны бошотуп сал. Баары бир соттон мен утуп алам да, билесиң да. Эмирчик мен менен калат. Поэтому алимент боюнча ойлонуп көр, э? Все, давай, э? Жакшы элесиңби сен? Рахмат, жакшы, шүгүр. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, рахмат. Өзүңүз? Үйдөгүлөр? Акырындан жүрөбүз, чалышып турабыз, байланышып. Мал жан аман? Жакшы, рахмат. Мамаша, папаша жакшыбы? Жакшы, рахмат. Телефон чалып атат, эмне албайсың? Построение учурунда телефонго жооп берген болбойт, жолдош полковник, билбейсиз эмне. Карап койсоң, ким айтты болбойт деп? Эмнеге болбойт? Болот. Я разрешаю, ал. Алло, алло, кандай торчок? Салам алейкум, тайке. Эмне телефон албайсың? Тайке, мен построениеде болчумун, анан акча албаймынбы? Э, койчу, э, мен сени тиги шаарга көчүп алды деп уктум го. Мен куттуктайм, нет. Тайке, милиция кызматкери деп туура айтсаңыз, туура эмес айтып атасыз. Мен анданыраак чалбаймынбы, э? Ай, мен элесиң да. Мейли анда, анан чалышабыз. Алдыгы мен досторуңа салам айтып кой. Сизге салам айтып ийди. Уктум. Эркин, байкуш балаң бөтөн жерде, бөтөн элде. Бөтөнгө кирип баратат деп койбойсуң, канча болду? Айлап жылдап бир чалат ошо куртка менен чучукту сураган чалып атат дейсиңби? Мен именно ошол жөнүндө эле сүйлөшөйүн деп аткам. Болдучу, сен дагы, Жаныбек. Ассалому алейкум. Саламыңды үйдө айтасың. Каякты карап айдап атасың, иним? Көзүң барбы, көзүң? О, молдоке, көзүм бар. Ушу көзүң менен килтеген машинаны кантип көрбөй калдың? Эми кырса экен, бир аз эле чийилип тургай, э? Каякка бир аз жейилет, мына машинаны өлтүрүпсүң го, каякка бир аз чийилет? Таксыр, сабыр кылыңыз. Япондордо сабыр бар дейт. Япондордо страховка бар, аларга компания жасап берет. А менин машинамды ким жасап берет? Мен жасап берем. Мен урулган, чыйылган машина минбейм, макулбу? Маанайдагы өлтүрдүңөр. Бул айылдын молдосу ушундай болсо, бизде бир эле молдо экен ушундай. Калганы нормальный. Эй, бала, шүмшүк десе. Эч эле кулагы жок бала болдум го. Армияга барба, не кыласың? Үйгө жардамдаш десе, барам эле барам, барам эле барам деп. Эми мына мен жалгыз кыйналып. Тек апа деп ойлоп койбой. Же атаңдан пайда жок, же сенден пайда жок. Элдин балдарын көрсөң көзүң күйөт. Үйүнө жардамдашып, апаларын кубантып, шуып алып берип. Мен эле черный кассага акча таппай жүрөм. Токтотчу. Эмне? Апаңды тыясыңбы, я? Тарбия көрбөгөн акмак. Болду дейм. Атаң талалап жүрсө, кайдагы тарбияны бербей? Болду дейм. Болбойт. Апей, апаңды урасың да. Ур, ур, чап, давай, ур мени. Чап. Болду деп атам мен сага, болду. Мына урган атпайбы, мени өлтүргөн атпайбы. Болду дейм, болду. Эмне болуп атасыңар, эй? Болду. Атасы, балаң жинди болуп калыптыр. Сени да урам дейт. Эмне болуп атасыңар, эй, жөн тургулачы. Эй, жөн эле семейный разборки экөөнүн. Жок, эй, жөн эле армейский прикол. Азыр жаш аялым бар. Жаш болгондо жашы канчада? 43тө. Боюнда бар. Коюңузчу, аксакал, каяктагын айтат. Сиздин жашыңыз канчада? Ой, 82де эле. 82де. Патрондар деле халастай болуп калган болуш керек. Эмне дейт? Окуя айтып берейин. Айт. Өткөндө досум экөөбүз жайлоого мергенчиликке бардык. Досума мынтыкты бер, мынтыкты бер десем, адашып кетип зонтикти берип коюпту. Баягы карышкырды мейлеп туруп тепкини бассам, зонтик пах деп ачылды. Анан карышкыр өлүп калыптыр. Кайчай. Ал жерде деген мергенчилер көп. Башка бирөө атты да. Ошо да. Биз дагы сизге ошону түшүндүрө албай атабыз да. Байбиче! Ай! Деги мен үйүмдөн чай ичемби бүгүн? Мен азыр эле келбедимби, куюп берем. Ысык чай бер, ысык, ысык. Кеч. Батма, үйүңө барчы. Батма дейм, суранам, үйүңө кетчи, бар. Кайдагы мочалканы алып келгенсиң? Батма, Батма, барчы үйүңө. Суранам, үйүңө кетчи. Алдагы дураны эшикке чакыр. Вот именно, бир тууган байкем келиптир деп чөнтөккө долларлардан салып берип койбойсуңбу? Ушу сени атамдар багып эле алса керек да. Жок, антип ачууланбаңызчы. Сүйүнчү. А, болсун, куттуктайм. Жеңең боюнда бар. Куттуктайм, жеңе, куттуктайбыз. Жакшы, молодец. Канча болуп калды уже? 2 күн болду. Оорубай элеби? Жок. Тебинбей элеби? Жок. Ошон үчүн келдим. Акчанын жытына талгак болуп атат, түшүнүп атасың? Как будто мен өзүм үчүн, мен качан өзүм үчүн жашадым эле? Мен сен үчүн, бир туугандарым үчүн, келинчегим үчүн жашап келгем. Акчанын жытына талгак болуп атат, түшүнүп атасыңбы? Акчанын жытына талгак болобу? Эми билбейм эми, талгакты мен чыгарбайм да, заводдогудай кылыпчы. Ар ким ар кандай, кээ бир эркектин тиги эмесине талгак болот экен, эми аны айта албайм мен. Туурабы? Акчанын жытына талгак болуп атат. Ал кайсы, сомгобу, долларгабы же Теңгеге. Долларбы же сом? Теңге болбойт го дейм. Айырмасы жок, главное, теңге болбосун. Да, это прокладка. А откуда у вас? Муж положил. А у вас муж есть? Есть. А ребята есть? Какие ребята? Этот же, вы и муж совместно, ребята есть? Какие ребята? Вот же есть маленькие мама, папа, а. А, дети. Трое. Трое? Stop watching, my neck is glossy. Make big deposits, my gloss. Соображал? Вы машиной заниматься будете? Заниматься буду, э. Но очень классная. Как вы. Этот, кыргызда сөз бар да, мал ээсин тартпаса арам өлөт депчи. Что? У вас же есть пословица, это хозяйка и корова очень похожи. Что? До свидания! Свидания, свидания. Онун алып берип коеюн. Апай, силер оштуксуңарбы? Ооба. Я, балам, а булар оштук беле? Я, башында эле айтпайсың бизди ура кылбай. Тетияктан бери эмнеге келдим, амай? Официант, счет. Илгери эле айтып койбойт белең? Тамаша. Саламатсызбы? Келиңиз, жардам берейин. Жок, журналист, өзүм эле жасалам. Алдыгы ичке белиңиз ооруп калат го, келиңиз, жардам берейин. Точно жеткиресиңби? Ой, точно эле жеткирем, оме. Макул. Жеткиргенден омениңизди берсеңиз эле болду, мен до конца жеткирем. Жетели деп калдык да. Ооба, азында калды. Жетебиз. Кудайым буюрса, э. Чоңуз, бияк айыл боло баштады го. Азында калды, азында калды. Мына, келип калдык. А, келдик да? Меңиз. А, чоңуз, силерде суу акпайбы? Суу агат водопроводдон. А, кыйналып магазинден суу ташып элди да кыйнабай. Хлоркада суу. А, хлоркабы? Хлорка болсо, анда жана тиги Clean Waters'тин фильтринен эле кое албайсыңарбы? Кыйналбай. Ошо сонун да, мейлиңиз, э? А сиз менин номеримди алам деп атпадыңыз беле? Я. Номеримди. Жок, эмки деле. Шашпай. Эми жеринен бир калап трек менен баштап коеюн, э? Кармап кол. Я так хотел жить мечтой, слепо доверяя своим, не верил глазам миллион раз. Я так хотел быть с тобой рядом, но вот пришел этот день без твоих глаз. Хотел гореть от любви к сердцу, прижимая, хотел не слышать твоих равнодушных фраз. Я сам построил для нас замок из тумана, но вот пришел этот день без твоих глаз. Досум, текст өзүң жаздың беле? Ооба, өзүм эле жазгам. Эмнеге? Кечиресиң, дос, бул ырды Доминик Джокер жазган. Тимати ырдайт. О! Ай, дос, бияк бетинде турбайбы? Ошол чыта. Ошондо кимиңиздер урасыздар бизди? Жаман прямойсуң го. Жок, э, кызык да, билип коеюн дедим да. Эч ким эч кимди урбайт, жоюлган ал нерсе. Кандай урбайсыздар, бей? Уруңуздар, тебиңиздер, дедовщина педовщина кылыңыздар бир аз болсо дагы, сураныч. Дедовщина жок, жоюлган ал нерсе. Анда эмнеге келдим армияга мен? Армия научит тебя водить танк, стрелять из винтовки и дисциплине. Ты меня понял? Э, жок, э, братан, лучше ургулачы, сураныч. Могу танка манкаңар анча кызык эмес окшойт, а? Эй, сенин мээң ордунда эмес. Ох, кайф. Муну билбейм, бирок силердин мээңер ордунда эмес окшойт. Па, сенин мээң чересчур умный окшойт, а? Кыргызстан боюнча так статистикам жок, бирок бул жерде тургандардын арасынан эң эле умный мен окшойм. Ошол умный болгон мээңе бир аз сотрясение кереги жокпу, я? Азыр мени ура турган болсоңор, заявление жазам. Эй, братан, мен заявление жазбайм эч кимге. Сураныч, мени ургулачы, пожалуйста. Сен урса дагы жазам. И башта берчи сен, эй. Сен айылга ушунча бала биз таяк жей албай атабыз. А биз болсо таяк жейбиз, туурабы, жигиттер? Жебейбиз. Жейбиз, эй. Жебейбиз. Жейбиз. Оставить. Никто никого Э, жыкы. О, магазиндегилер биз аферист экенибизди билип калышты окшойт уже. Кандайсыңар? Эмне келип алдыңар, өзү араң турсак? Тынччылыкпы, эмне болду? Жакшы эле, ооба. Ассалам алейкум. Алейкум, кандай болдуң, жакшыбы? Жакшы, кандайсың? Кандай? Тынччылыкпы, сүйлөгүлө. Ооба, тынччылык. Эми, доске, ойлонбой эле кой, биздин үйгө эле жата бер эле. Менин үйүм сенин үйүң, менин холодильнигим сенин холодильнигиң. Бирок бир аз продукт кичине салып коюш керек да. Ооба, буюрса эми. Ким келди? Эч ким. Бери карачы. Эмне? Эмне болуп атасың? Эмне болуп атасың? Сен бирдеке кылганыңда кээ өтөң ушундай болуп калчу эле. Нормально, турчу, турчу. Жездемдин талаасындагы чөптү күйгүзүп салганыңда кээ өтөң кудум ушундай эле. Нормально турам, жөн турчу, эмне? Эмне? Дайыма эле мотордун майы менен жыттанчусуң. Азыр болсо женский духи менен жыттантасың. Эми женский машина жасасаң, мотор женский жыттанабы? Сен машина айдаганды түшүнбөйсүң да. Койчу, койчу, эмне болуп атасың? Жөн турчу. Сен эмне болуп атасың? Сен эмне, жөн турчу. Эмне? Сиздер айткан эл жеп көрө элек жаңы тамак бар экен. Ромео Джульетта жана стенку на стенку деген. Стенка на стенку? Ошо тамагын берчи, мага аты жакты. Жарайт. Сизге? Ромео Джульетта. Сөзсүз түрдө. Рахмат. Эгер тамагың жакпай калса, сени, поварлоруң, официанттарың кошуп салам, уктуңбу? Макул. Так. Сенин жана Ромео Джульетта, сенин стенку на стенкаң. Эгерде тамак жакпай калса, официанттар менен коштуп экөөңөр салам. Уктуңарбы мени? Райымбек, көлгө келгенден кийин көлгө чөгүп кетпеш үчүн көлдүн суусун ичип коюш керек. Бизде ошондой ырым бар. Койчу, ошондой да бар. Ооба. Койчу. Кайрат, айтып койчу. Ооба. Ичиш керек, а то чөгүп кетесиң. Жөнчү. Эркекче элеби? Ой, эркекче. Ойбойсуңарбы, жигиттер? Эмне күлүп атасың? Мындай эле. Я. Эмне, Райымбекке суу ичирип атасыңбы? Кичине эле. Я. Бул жер кир да. Ичирсеңер те алысыраак алып бар, таза жерден ичирбейсиңер. Балдай. Жигиттер, мына аман эсен көлгө келдик. Машыгыбыз жакшы өтсүн, э? Дагы ким бар? Мен деген ким? Мен биякта жашабайм. Жашабасаң эмне жүрөсүң? Же эмне бияк сага? Проходной дворбу? Мен Аяз атамын. Мен андай Аяз ата дегендерге ишенбейм. Окей? Ай, эже, эмне эле болуп атасыз? Той эми башталды го. Кандайчы эми эле? Эми эле башталбады. Саат 6 болду. Апи, мен баарын берип атсам, мен той бүттү экен деп баягы. Кечирип койгула, мынакей баарын калтырып атам, мына, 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 мына. Мына конфеттер. Ай, эжеке, эжеке, сиз ким тарабынан келдиңиз? Ким тараптан? Тиги жанагы ким, жанагы Ким? Сенин тууган жанагы кимчи жанагы? Ким? Асхатпы? Жок, жок, жанагы. Кармагыла, кармагыла. Баласы бар экен, квартирада турат экен, анан аябай муктаж экен да. Жалгыз боюн эби? Бизде фонддо канча квартира калды? 23. 23, э? 23. Демек, 100 квадрат үйдү ошо эжеге срочно бергиле биз. Макул, шеф, жарайт. 100 квадратынан, э, жакшысынан. А, баса, токто. Ал эмне, төрт баласын жети эле алып, маршруткада жүрмөк беле кыйналып? Биздин фонддун атынан срочно машина бергиле. Жарайт. Машина, э? А, дагы бир нерсе. Ал эмне, төрт баланы байкуш жалгыз өстүрмөк беле? Срочно күйөө таап бериш керек. Биздин фонддун атынан ага күйөө таап бергиле, жакшы күйөө таап бергиле. Биздин фонддо Рашид байкечи? Рашид байкени көчөнү бирөөгө берсе болбойт атпайбы? А, тийип кетти, э? Тийип кетти. Башка вариант жакшы бала көрүнөт, э? Бойдоксуңбу? Ооба. Төрт баланы бага аласыңбы? Жок, бага албайм. Бага албайсың, э? Анда бул жигитти биздин фондко жумушка алгыла, айлыгын көтөргүлө, төрт баланы баккандай кылып, э? Так, давай, иштегиле. Москва чоң шаарынан биздин Бишкекке иштегенде кантип келип калдыңыз? Эми негизи чынын айтканда, баягы Кыргызстандан Россияга мигрант болуп кеткендер көп болуп атпайбы. Анан бул жакта жумуш орундары көп деген ниет менен келгем. Бул жакта жумуш бар экен, жумуш жакты мага. Себеп дегенде, саат 9да башталат жумуш. Баягы кыргызчылык менен 10до чогулабыз, 11де шефибиз келет, бир саат иштеп, 12де обедибиз жарыяланат да. Ошентип обедибиз кечки саат 5те бүтөт, ошол жумушубуз да бүтөт. Өзүм болсо бул жерде ак босогодо бир бөлмөдө 15өбүз жашайбыз. Негизи жашоо кыйын болот ал жакта, ушу капталынан жатып атып, почкаман ажырап калмай болдум. Анан дагы бир нерсе, баягы Коля досум бар болчу, депорт болуп кеткен. Анан аз күндө буюрса фамилиясын алмаштырып, бияка кайра келем деген үмүттө. Ошо буюрса жакшы бар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңөр эле көргөндөй, башка өлкөгө мигрант болуп барып иштегенче, өзүбүздүн Кыргызстаныбызда калып иштейли. Радик Эшимов, «Эмне жаңылык». А что я сейчас сказал? А вы все правильно сказали, все хорошо. Единственное, вот билеты до Москвы сколько стоят, не знаете? Я хотел вас спросить. Турбачы кеме, кир. Макул эми, кичине ос тийип эле кетем, шашылышмын. Ооба, жүр, шашылышмын, тезирээк. Сонун жасапсың го. Өзүң жасадың го? Ооба, өзүм жасадым. Аш болсун, же. Эмне коштуң? Мен дагы жылкыга жасап берейин, айтчы. Оңой эле. Ун, тростниковый сахар, сахарная пудра, какао, үстүнө клубника же болбосо малина, ал жок болсо үйдө жана алманы эле коюп койсоңуз, сонун болуп калат. Жок, мен вермишель эле куруп берем окшойт. Өзү сен ырдаганда Элтон Джон отдыхает го, Жику. Ата, акча берчи, мороженое жейин. Туруп алайын, ушул тыкай кайфты сындырат да. Мына түндө эметип атканда да ушул келди беле? Не бар, бар, тур. Жетпейт да. Жеткилүү да болду. Ай, мен силерди билем да, канча канча уктайсыңар, эй. Мен билем да силерди. Эмнеге минтип атат деп ойлосоңуздар, бул деген биякта отурган Фархат деген ведущийдин келинчеги. Бул жак Акматов Таңатардыкы, бул жак Нурлан Маматовдуку, бул жак меники. Сен эмне чыгып алдың? Кудай, жаным, эмнеге чыктың? Бул менин келинчегим, бул обедкече уктайт, мен билем аны. Ладно. Атыңыз? Умсунай, келин болгонуңузга? 3 жыл. 3 жыл. Эми кудайды карабай калпайт эми. Эртең менен канчада турасың? Вообще уктабайм. Жакшы, жакшы. Үйүмдү чачып, талкалаганга үлгүрө элек экенсиңер. А. Апа, сизге суу алып келип берейинби? Суу? А эмне, үйүңөрдө чай жокпу? А, жок, просто сиз. А, түшүнүктүү. Эмки келгенде сөзсүз кургак чай ала келем. А, жок, келбей эле коюңуз. Келбей эле коюңуз? Муну кандай түшүнсө болот? Кандайсыз, жакшысызбы? Ооба, тынч эле келе. Сары, эмне кылатасың? Эмне болду? Жигиттер, кой. Кодопиш, алды кашын кырып таштайм. Кандай кодопиш? Кандай кодопиш? Кодопиш, модопиш, кое тур маяка, хорошо? Маяка сүйлөшүп атам мен киши менен. Красавчик киши менен сүйлөп, сен кодопиш дебей кал, туруп тур маякта. Кечиресиң, кечиресиң. Эми бул кичине баягы маанай чөгүп аткан кезде азыр баягы бир маселелер болуп аткан. Кыскасы, мындай болуп атат да. Биз жана силердеги машинаны алып кетели деп келдик. Биздин машина болчу. Кара машинабы? И, ошол машинанычы. Мейли, Сайшым, а? Жакшы, жакшы. Өмүрлүү бол. Ооба, рахмат. Рахмат. Бериңиздер. Айдабайсың го. Карасам, даяр болот деп коет. Шакал, а? Карасаң. Мына, алыстап кетти. Эсиге, кана машина? Ассалам алейкум, тынчтыкпы? Эй, эмне эле сени көрбөдүм, мен машина менен бияка кирбедимби? Артыңан келдим. Эмнени? Эй, өз көзүм менен көрдүм. Мен иштеп атам, байке, эртеден бери ама. Мен өзүм куржаамды тааныбай калыптырмынбы? Кана, көрсөтчү. Эми көрсөткөндө. Лоха деген ким мына жерде? Мен үкөм. Үкөм дейсиң го. Биринчиден, мен сага үкөң эмесмин. Экинчиден, биздин айылдагы кыздарга тиешип коюшсуң. Энең, эмне, айылдагы кыздардын патенти болдуң беле? Кыскасы, кандай чечсек болот? Ыраазы же талпама талпабы? Сенби? Ооба. Мен мененби? Раз на раз. Өзүң көрдүң, өзүңө кагасың го. Смело, чыкчы, күйөө бала. Эмне? Менби? Чык. Чык давай. Жигиттер, балдар. Туура эмес кылып атасыңар, тынч эле тарап кеткилечи, э? Эй, чал. Сен бир азыр аз. Азыр, инем, э? Азыр сүйлөп бүтөйүн, азыр. Ай, Жыргалбай! Эмне? Мен тиги квартплата. Кайдагы квартплата? Досум өлгөн адам. Мейли, хорошо. Давай. Акча жокпу бир аз? Жок. Эмкиде сала келиңиз. Кандайсыңар, майтайсыңдар? Иштеп атасыңар күнүгө ушул жерден чыкпай эле, э? Мен келдим карызды берейин деп. Меники канча эле? Кадыр, 820. Бул эми бизге майда эле акча да. Мына, рахмат. А мен сдачасына болсо 2 килограмм күрүч, 2 килограмм сахар, төрт бөлкө нан, эки кола, эки сникерс, анан могу чупа чупстан бешти кошуп койгулачы. Дагы үстүнө 120 сом бересиз. 120? Эже, кечирип коюңузчу, бирок эме, карызга жазып койбойсузбу? Дагыбы? Тиги айдын аягында кайра берем. Ой, силер балалуу боло албай атпайсыңарбы? Э, Катя, бир көрчү, могу бир кетсе Бакубайдан кетип атат. Көрсөң? Давай, давай. Эй, кой. Эмне кылайын деп атат? Жөн. Бакубай, мага ишенесиңби? Ой. Болду анда, бир эми. Катя. Эмне кылайын деп атат? Эми азыр көрөт эми, сен унчукпай эле койсоң. Бир ишенип койчу менин аялыма. Эмне кылат? Көрсөң эми. Жөн болду эми. Жүгү бар экен. Эмне? Ой, башталып кетти. Катя, болду. Жүгүрдү көрөйүн, э. Эмне болуп атат? Жаман оор экен. Кеп туруп коеюн, ке. Аччы аялыңа, эмне болуп? Сразу башталып кетти. Эй, Бакубай, эй. Жүгү оор экен, буну Катя, болду. больницага алып барбасаң болду. Эй! Досум, сен карагандан толк жок, сен көзүң көрбөйт, ноонуң сүйлөй албайт. Силер экөөң инвалидсиңер, мени нерв кылып бүттүңөр. Силер мага төлөгүлө. Анда будет бар го. Экөөң мага төлөгүлө. Жаным. Ами, эмне болду сага? Оозуңа мындай сөз чыкчу эмес эле го. Неудобный кылып кишини бурчка такайсың го. Ооба, жаным, эмне болду? Мен Арсенди мектепке таштап, Анан кийин залга жазылып, тренировка кылайын деп атам. Жөн эле койчу. Мени карасаң, үйдө отура берип, өзүм таштап, жүдөп, семирип кеттим. Кичине арыктайын деп атам да. Аябай арыктагың келсе, телевизорго эле, Ютубка жаз, «Как худеть» деп жазсаң, чыгат. Жөнчө бирдеме эле таппай жөнө. Сонун болуп турбайсыңбы? А Инстаграмдан болсо таптакыр чыкпайт экен, бир дагы нормальный сүрөтү жок. Ушу Инстаграм дегениңерчи, э? Инстаграм. Эмиш кылып грамм сүрөт пүрөтү жок эле. Илгери биздин ата энелерибиз аласың дегенди алчубуз, тиесиң дегенди тийишчү. Азыр деген таптакыр башка заман да, ар ким өз каалаганындай жашайт. Эми ошондо заман күнөөлүү болуп калдыбы? Дагы баштадыңызбы? Сенде бір нәрсе жоқ, айтайын ба? Ей, права жоқ сенде, права, ё. Эки көздөн бөлүнүп турду бул дүйнө жалган. Кандай жансың, көз отумду байкабай калган? Кандай жансың, көз отумду байкабай калган? Сен кайранган, кайранган жан, жан, жан. Жолуктум кайдан, акылдан алдың, азапка салдың. Жан, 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 жолуктум кайдан, акылдан алдың, азапка салдың. Здравствуйте, пожалуйста. Здравствуйте. Я газета, телефон номер. Ты Вы там- хотели познакомиться? Да-да-да, знакомиться. Атыңыз ким? Что? Ой, ат. Как тебя лошадь будет? Какая лошадь? Нет, не лошадь. А фамилия, имя, отечественной войны, кто тебя будет? Меня зовут Катя. А, Катя? Не Катя, а Катя. А, Катя. Очень приятный отдых. А вас как зовут? Меня зовут Джошпай. Джошпай? А можно я вас буду звать Жорик? Конечно, можно. У тебя длина, ширина, сколько метров выйдет вообще? Рост, что ли? Да. 1,70 м. Ого, ты потолок идешь. А, девушка, а ты сколько лет на земле живешь? Земля? Не поняла. Нет, не земля. Какой год ты в мир пришел? Что за мир? Нет, не мир. Ты какой год тебя роддоме медсестра внутри мама на улице вытаскивали тебя? А, год рождения, что ли? Да-да-да, день рождения когда будет? Мне 22, а вам сколько? Не обязательно. Деньги есть у вас? Конечно, есть. Один корову продал. А тачка есть? Тачка? Да. Я Tarixini eshitib hayron qolganman, vaqtida sigirimga o'zim bedab berganman. Yuragim to'ldi mani, bu qalbim o'ldi mani janona degan qo'shiqni qiz yig'lab eshitar edi, bola esa chekkada burnini kovlar edi. Ketaman uyimizga, ketaman. Nimaga keldim men? Ай, келиндер, ой, турбайсыңарбы? Түш болбодубу потом десе, ал мындай да: «Ой, балдарым, уйкуңар кандыбы? Тургула, ботом чай ичели», — деген сөз да. Алдыгы топ-тоголок болгон башыңдагы көз көзбү? Күчүгүм, алда маңдайыңда турган эмени көрбөй калдыңбы? Бас жагыңды, көзүң ак түшкүр десе. Балекетиң алайын, эмне ыйлап атасың? Жакшы элеби бар? Жүр, отуруп сүйлөшөлүчү. Э, сындыр, сындыр! Сенин оокатың беле? Өзүңдүн акчаңы албаттың беле? Талкалап сал, талкалап! И, балам, жакшы элеби? Бүт эч жериң иштик болгон жокпу? Башы көзүңөн садага. Акчаны каяктан табам? Саткыла анда мени, саткыла! Азыр бир тыйыным акчам жок эле, бирок болсо бермекмин. Эй, быйыл тамак ичебизби? Жач кабыздан өлөбүзбү? Берместин ашы быш бас болду го. Эмне болду, тамагың бышайын дедиби? Курсагым ачып кетти аябай. Эй, моореки элдин келиндерин көрсөңчү, көзүң жыл. Бул келди, карап тургула. Могу жерде эмне бар да? Бардак. Эмне жатасызбы? Миллион жолу айткам. Миллион жолу. Кыймылда. Кыймылда. Колуна жыйнагыла жуктарыңарды. Кыймылда. Эмнени төгүп чачкансыңар? Болуңа, жыйнагыла. Ыргытам. Телефон. Кармагыла деп айтпадым беле? Уктуңарбы дейм? Кулагыңарды укпай калдыбы, кулагыңар укпай калдыбы? Кыймылдагыла. Жиңине тийбегиле. Өпкөңөр түзүп кал. Кымтыгып тамак жегенсиңерби? Э, канча айтам? Атаңар кайда? Мусорду төктүм белем? Андай жок менде биякта. Сиз ким эттикаңыз? Агай, не иштеп жатырсыз? Жок, тексерип атам, каңыз, сиз кедерги жасамаңыз кызметиме. Кай жылгысыз? Больницага барса да орустарды байкайсыңарбы? «Здравствуйте» деп врачка кирет да, «А что у вас?» десе, «У меня повышенная температура, частые головные боли, и мне кажется, еще лимфатические узлы расширились» дегенде даже врач өзү потеря болуп кетет. Өзүнүн билиминен сомнение болуп мынтип. А биз болсо больницага барып алып эмне кылабыз? «Эй, кириңиз, эмне болуп атат?» десе, «Чо, билбейм, бир кызыктай эле болуп атам да. Мындай шалдырап эле». Сен кимсиң? Мен энеңмин. Кайсы энең? Бугу энең. Тааныбадым. Уа, энең. Бугу, сен каерде окуйсуң? БГУда. Бизге эмне алып келдиң? Сүт алып келдим. Сүт домашнийби? Сүт домашний. Жаңы жылга эмне алып келдиң? Жаңы жыл харам. Дед Мороз баран. Койчу, бугу, кечээ эле Аяз ата менен жүрбөдүң беле? Эмне, Аяз ата менен жүрүп сага эмне мүйүз чыктыбы? Мына сага эмне, киндикпи? А? Киндикпи мына? Тизе десе. Тизеби же? Какиртакпы бу сага мына? Мүйүз болуп атабы? Оштон перевод болуп келдим. Ясно. Так этот парень со сломанной ногой, он твой брат? А? О, фойедеги путу чолок бала сенин акаңбы? Менин акам болот. Э, сенин акаңа мынчалык эмне болду? Э, кечээ машина уруп кетиптир да, анан үйгө келип алып, бутум, бутум деп бутун кучактап алып жаткан. Кайсы машина? Асхаттыкыбы? Жок, жалтырак машина экен. Байке, здравствуйте. Угуп атам сизди. Вы когда-нибудь своей девушке или жене изменяли? Кандай дейсиз? Девушкаңыздын же жубайыңыздын көзүнө чөп салган белеңиз? Жок, мен чөптү айылда койлорго, анан уйларга эле салгам, башка эч кимге салган эмесмин. Чо хихи-ха-ха, а? Чо хихи-ха-ха? Э? Биз эмес. Биз эмес. Эмне? Тише! Вообще тише! Э? Когда вы тише? Муха слышно! Каякта жүрөсүң сен? Топ болсо эле болдубу? Же чалганда албайсыз. Жайынча элеби? Жок, эмне жооп бербейсиз, ушунча жүрө бересизби? Чай ичпей күтүп атам го билим. Басыңыз, чай ичебиз. Сиз азыркы учурда Эльвира менен көп ырдап жүрөсүз, Адеми менен көп кинолорго тартылып жүрөсүз, аялыңыз кызганбайбы аларга? Негизи башында кичине мындай кызганыч болуп келатканда түшүндүрүп айткам. Булар менин командамда иштеген кыздар. Бусу, Алмаздар кандай инилерим болсо, булар да мага ошондой карындаш болот. Биз бир командада иштеп аткан кезибиз деп. Негизи менин оюмча, мындай үй бүлөлүк кызганыч, үй бүлөнүн ичиндеги маселелер жумушка мындай тоскоол болбош керек да. Ошон үчүн ошондон кийин кызганбай калган. Сиз канча киного тартылсаңыз дагы, канча образ менен вайн тартсаңыз дагы, канча ыр чыгарсаңыз дагы, сизди Ак Өргө Сити командасы катарында таанышат да элдер. Ошол Ак Өргө менен чогулуп бир кино тартуу ойдо жокпу? Эми азырынча ар кимиси өзүнүн баягы командасын, өзүнүн студиясын тартып, ошолор менен эмгек кылып, ошолорду алдыга тартып келаткан кезибиз. Баарыбыз тең эле балдар, өзүңүздөр билгендей, мындай Ак Өргө Ситинин балдары ар кимиси өзүнчө студия болуп кетпедикпи. Мына, мисалы, азыр балдардан Куба «Аида» деген кино тартып атат, Эрмек болсо «Кызыл көйнөкчөн» деген тартты, Эмил болсо «Сүйүнчү» деген азыр кино тартып атат мисалычы. Мен болсо «Жигиттин гүлү» деген кином мынакей жакынкы күндөрдө чыккан атат. Ушул сыяктуу эле биз азыр, азыркы учурда ар кимибиз өзүбүздүн арабыбызды. Тур, сүйлөшөбүз. Эмне сүйлөшөбүз? Эмне кылып атасың? Сус эмне? Сүйлөшөлүбү? Жан, эмне кыласың? Турбайбы. Ишин кылсаң, мындай эки жакты карап движение кылсаңар. Жан, эчтеке, ишин кылчы, сразу керек боло бербей мага. Ке, жан, мен носкилеримди таап берип койчу. Турат ушул жакта носкилер. Жок, таппай атам да, ошону таап берсең. Кадижа. Ооба, апа. Носки десе, у деп кирип кетип калат. Бас, гүлдөрүңөр сонун го. Апа, сизге. Единица салып бериңизчи, интернетим бүтүп калды. Дастан оу, менин дагы интернетим түгөп калган, катыныңа сала бербей мага. Жаным, мен сага 1000 сом салам деп 10 000 салып алыпмын. Ошону кайра 9000 салып койчу. Анан дагы акча пакча керек болсо, сага которуп салып турам, э? Давай, съебался. Ертеңіңді маған пихать етпе. Я сказка не люблю. Окей? Мен силерден акыркы жолу суранайын. Акча кана? Но я очень надеюсь, мы их выявим. Очень надеюсь, мы их выявим, вставим перед вами. Прыгни палец, хочешь познакомиться? Слил вес внутри, дом 50, дед с панорамы задымел косяк. Сүлгү әкелдің ба? Болду, азыр. Ошой тезирээк сүлгүнү әкел. 5 минуттан соң. Э, бол, сүлгүнү әкелші ертереге. 10 минуттан соң. Э, не қылдың, таптың ба? Арада бір сағат өтті, не болады екен? Болды, таптым. Әкелмей ақ қоймадың ба? Кетті ғой басым. Мен ошондо армандап каларымды, жараланман баркындай анадым сыйларымды. Ошол күндү, ошол түндү унута албайм, жолугууну мен сенден түшүмө келесиң. Түшүндүңүзбү? О менин апам болгон, апам менин бейишим болгон. Ошо сен бейишиң менин катыным болгон, түшүндүңбү? Эмне болгон деп кыйкырып башың керек эле сен? Э, сен, бала, мени арада бир сен деген сөздөрүңү аралаштырып атасың. Мен качан сени сиз дедим? Дагы сен дедің. Мен сиз дедим го азыр сизди. Качан мен, качандан бери сен деп калдым мен? Бүт өмүрүмдө ушул убакка чейин келип сени сиз деген эмесмин, мен сен деп. Ушундай болуп, короче, нормально жашап жүрөбүз. Э, бала, карычылык болуп атат. Мынау сөзүңүн ортосунда мен жетишпей калып атам. Ушу сен де уруп атасың, бала, көңүл. Байке, здравствуйте. Угуп атам сизди. Вы когда-нибудь своей девушке или жене изменяли? Кандай дейсиз? Девушкаңыздын же жубайыңыздын көзүнө чөп салган белеңиз? Жок, мен чөптү айылда койлорго, анан уйларга эле салгам, башка эч кимге салган эмесмин. Кимдер келип калган, кимдер келип калган? Нурила, батып эле отурасыңбы? Тура эле айттыңызбы? Мен сага көрсө көңүл бурбай жүрүп турмун, жан. Көрсө, үйлөнгөндөн кийин эки эсе романтик болуш керек экен. Кандай учур болбосун, мен сен үчүн күрөшкөнгө даярмын. Сен үчүн тон тоңкоргонго даярмын, жан. Жаным эй, мен сенин арыстаның болоюнчу. Ыр. Ыр. Кечирип койчу. Жаңы үй деген силерде дагы болгонбу? Үйдүн төрт комнат үйдүн бир комнатын ремонт кылып туруп, жаңы үй деп коесуң го. Ал үйгө өмүрү кирбегенбиз. Апам бияка кирсек, аяка мейман келсе кирет да жабып коет. Ал жака кириш биздин мечтабыз болгон да. Жаңы үйдө. Апаң менен атаң бир жака кеткенде эшигин ачып киресиң. Музейге киргендей кирип барасың го жаңы үйгө. Кирсең, ичинде сонун тумбочкалар, шкафтар. Эки тап алып турган болот баягы. Балык силердин үйүңөрдө болгон. Балык ишеден, а? Көпчүлүктүн үйүндө. Ишеден балык. Бандай баягы UFCде ремень тапшырып, ошо ременге окшош саат бар илгери. Дубалга илип коет. Кол сааттын чоң алтын цвет да. Мынтип карап таң калып кетесиң, чоң атаң менен чоң эле сүрөт турган болот. Черный белый цвет те. Чоң атаң трезвый турган болот мындай. Чоң анаң турат, жолу кичине кыйшайып калган. Эми жолу кыйшайат да, конечно, 15 тани төрөгөндөн кийин анан. Чоң атаң турат трезвый. Тирик болсом дагы үйлөнөт элем дегендей. Ушундай ол комнат бизге жаңы үй кызык болгон да мага, силерге билбейм. Тренировкадабыз негизи. Меники 1 жума. 1,5 ай. 1,5 ай. Меники канча болуп калды, бир бала кезден бери эле. Бойдоксуңбу? Конечно. Анда көзүңө чирикчи. Мына, достор, тош көрүп атабыз. Канча ос койдук. Биз кылганда мына монча маяка чейин чоюлуп туруп байлайбыз да. Күйүп кетти. Эмчең иштеп жулсамбы? Көрүнөр, бул эмчек иштейт. Выпускайте кабана. Выпускайте Геракла. Жыла! Успокоились. Ким аттың? Ата энең каякта? Понимаешь, что за эту девочку ты отвечаешь головой? И, пожалуйста, я тебя очень прошу, не строй из себя супергероя. Может, вот эту возьмешь, а? Мен аларды бат өлтүргүм келген жок. На машину! Как говорится, без лоха жизнь плоха. Сен аябай тамашакөй окшойсуң, э? Чё вас так много? Маму я никогда не видела, а папу я не знаю, где он сейчас. Он должен меня забрать из садика, но забрал вот этот дядя. Мен сени куткарам деп өлүп каласың. А я что, просила? Мен вообще муну дудук экен деп ойлоп аткам. Сам ты дудук. What you want, what you want, what you gonna do when Sherry's around? Меня деньги не интересуют. 10 000 доллар сразу берейин, шытыр. Чё там, кеттик. Астагфирулла. Минимальная цена Макларена 300 тысяч долларов. Астагфирулла, байке. 300 000 долларга эмне, үйдү кошо саткан атасыңарбы? Чё, жакшы эле проблема жетиштүү, рахмат. Ушул проблемаңар, э? Мен 2005, мен эртерээк жоготком да апамды, 16 жашта болчумун. Ошондо досторума айтканым бар да, 1-2 айдан кийин досторум сурап калды. Эми сурайт да, эми жаш балдарбыз, анан кандай экен, эмне болуп атат дегенде, мен айткам да, жана сен айткандай. Эмне деп айтаарымды билбейм да, эми жаш баласың, анан туруп эме деп айттым эле. Үйгө киресиң дегем да. Свет күйүп турат, бирок караңгы дегем да. От жагылып атат, бирок муздак дегем да. Жанагы агайыбыз айткандай, дасторкондо тамак бар, бирок ачкасың, тойбойсуң да. Эми баягыдай апаңдыкындай тамак болбойт мисалы. Светиң өчпөй эле күйүп турат, бирок караңгы. Отуң жагылып атат, бирок суук да. Ошентип жооп бергем да. Кай жердин кулунусуңар? Ысык Көл. Токтогул. Жалал Абад. Токтогул. Жалал Абад. Токтогул дейм. Ой, Токтогул Жалал Абадка киреби, Жалал Абадтыкмын дебейсиңби? Антип айтпайм. Токтогул деген өзүнчө. Э, кандайча өзүнчө? Ой, ошондой элече өзүнчө. Андан көрө сен өзүңдүн айылыңды айтпайсыңбы? Э, түп деген айыл эмес, килтейген шаар. Ай, сен мектепти бүттүң беле деги? Качантан бери түп шаар болуп калды эле? Же силер чеккенде кичинекей айылыңар килейген шаар болуп көрүнөбү? Ами. Ниже пояса. Эй, сен бизди антип таарынтпа. Стереотип менен согуп атканын карабайсыңбы? Эй, мен айткан жокмун да, туурабы? Бүт түштүк биригип Жалал Абадка, Ошко киресиңер деп. Жалал Абад деген Ош эмес, Ош эмес, ал деген таптакыр башка. А эмне, Ош жаманбы? Жаман деген жокмун, просто Жалал Абад деген башка, Ош деген башка, а Токтогул деген совсем башка. Карасаң, Токтогул өзүнчө. Эй, кайсы конституцияда жазылыптыр? Мисалы, Нарын өзүнчө, кочкор өзүнчө деп ким айтат? Жок, эке, кочкор действительно өзүнчө. Эмне, нарындыксыңбы? Жок, ай, кочкорлукмун. Токтоткулачы, эмне жалжактайсыңар, э? Апамды кантип табасың анан? Таба аласың эми, жер тоголок да. Жер тоголок? Э, сен жиндисиңби? Жер кантип тоголок болсун? Жер деген жалпак болот. Жалпак? Ооба. Эй, жинди, жер деген тоголок болот мындай, топ тоголок болот мындай, топтой болчу, тоголок болот жер. Э, жер деген тоголок эмес, мондай жалпак болот. Эй, жинди, мээң менен сен. Мына жер деген тоголок болобу, күн дагы чоң тоголок болобу. Ошону деген жер деген монтип, күндү монтип айланат да. Ой, жер деген мондай жалпак болот да, күн кичинекей эле болот, түшүндүңбү? Күн монтип айланат жерди, мына мондайынан үстүнөн мынтип айланат. Эй, жер мондай тоголок болсо, суулар ылдыйды агып, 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 биз да түшүп кетпейбизби ылдый? Жер деген жалпак болот мондай. Жер жалпак болгон үчүн үстүндө мына басып жүрөбүз, суулар жүрөт мына. Мына жер деген жалпак, көрдүңбү, мына жалпак. Түшүндүңбү? Чын эле? Канча айтам мен сага? Мен менен сөз талашпай жүр деп. Кыздын табияты канчалык сулуу болгону менен, тагдыры тандаган жигитине байланыштуу. Кандай? Жакшы. Каяктан? Ак үйдөн ичип эле уктап турсам. 100 сомду көрдүңбү? Ооба. Магазинге барасың, бир сушняк аласың. Курсак ачтыбы? Жок. Эки сэндвич аласың, 100 сом сдача аласың. Эй, могу кимдин тобу? Менин тобум. Ары ойнобойсуңбу, казанга түшүп калды. Топу шорпу ичип калат анда. Кечирим сурап, казандагы өттү тазалап койгула, уктуңарбы? Канча болду, үйүңдү кошо жыйнап бербейлиби я? Давай, марш. Чоң кыз, бар, үйүңө барып тамагыңды жасачы. Эмне болду сага? Эмне болду сага? Сага эмне болду? Чоң кыз, кой. Мимоза, өлтүрүп алба, Мимоза. Мимоза эже, биз кете бербейлиби? Атамды сагындым, тем более Алматыда тертеген болчу. Пожалуйста, Мимо эже. Давай, кет. Ля, досум, кичине пайдасы тие турган эме видео жөнөткүлө де. Силерде чыккан видео бизде хам чыкса керек. Чыкпаса айтам, досум, ушул видео чыкпай да жөнөтүп кой. Аке, ушинтип эме жаман көрөсөң, кетип калайын, аке. Эй, кандай жаман көрөт эмес сен, эй? Заказ бербей тур дейсиз, өзүңөр заказ берип жейсиздер. Бол, Актилек, отур. Отур дейм, Актилек. Эмне? Эмне жаш болуп сүйтүп атасың? Уят. Жок. Шарманда. Же болду. Жебеймен болду уже абы. Э? Эй, отур, Актилек. Өө, бала. Кыздарга окшоп жүрбө. Жок, бул эмнеге жини келип атат, айтайынбы, Актилек? Бул, короче, биз ашка келип, аш эмне болуп атат азыр? Курдак азыр. Курдак болуп атат, общийчи. Ооба. Сен билбей заказ берип алыпсың, майли эми. Мен атайын бирөөнү заказ берип, ошо кичине курсагым алдап турайын деп, курсагым ачкан үчүн. А, бля, жей бер. Жей бер. Ошентпейсиң жана эле. Устам азыраак. Сразу эле капа болуп кетесиң, укам, э. Туура түшүнсөң, сен деле Актилек. Эмне деп отурат да? Не? Ооба, ишти баштадык, бир бата кылың. А мейли, барам, мейли. Оомин. Оомин. Айдан аман, жылдан эсен болгула. Анан могу кылган ишиңердин айлык акчасын албагыла. Омин. Аксакал, сөмөгүңүз эмне болгон? Эй, мунун жомогу көп. Айта бериңиз. Өтө илгери, 41-жылында балта менен чаап алгам. Кызык киши экен да. Ооба да. Канча балаңыз бар? 17. Ой, эне. Ошо ой энеңе молодец. Ошончо баланы төрөп берген. 17 балам. 32 неберем. 3 чөбөрөм. Анан төрт аяшым бар. Аяштарыңыз эмне айтып атасыз? Досторум бар өтүп кеткен. Анан алар аяштарым мага таштаган. Төртөөнү тең өзүм багам. Байбичеңиз барбы азыр? Балдардын энеси эч жакта эле. Азыр жаш аялым бар. Жаш болгондо жашы канчада? 43тө. Боюнда бар. Коюңузчу, аксакал, каяктагын айтасыз? Сиздин жашыңыз канчада? Ой, 82де эле. 82де. Патрондар деле халастой болуп калган болуш керек. Эмне дейт? Патронду айтат, мылтыгы барбы деп сурасаң? Мына, ушинтип ишенишпейт. Ушинтип ишенишпейт. Ишенбейсиңер. Ишенбейт да, аксакал. Сизге бир окуя айтып берейин. Айт. Өткөндө досум экөөбүз жайлоого мергенчиликке бардык. Барсак эле алдыбыздан бир карышкыр чыгып калды. Астафыралла. Досума мынтыкты бер, мынтыкты бер десем, адашып кетип зонтикти берип коюпту. Мына сага. Баягы карышкырды мээлеп туруп тепкини бассам, зонтик пах деп ачылды. Анан карышкыр өлүп калыптыр. Кайчай. Ал жерде деген мергенчилер көп. Башка бирөө атты да. Ошо да. Биз дагы сизге ошону түшүндүрө албай атабыз да. Байбиче! Байбиче! Ой! Биз сиздин башыңызды томографияга салдык. Мен ошондо көп жашабайм. 1,5 ай гана убактыңыз бар. Сайкал, мен сени менен ажырашам. Мен сага башка эркек таап койдум. Ошон үчүн бир жакшы эркек мага табышып кой. Бир ай ичинде аяшың аны жакшы көрүп, менен көңүл алыш керек. Жакшылык болобу? Болбойт. Ак Тилекчи. Ош областын сатып алайын деп атам. Андан көрө Таласты албайсызбы? Талас и так меники го. Кастинг кылабыз. Кастинг ушул жерде болуп атабы? Албетте. Өсүп кеткен сакалым, айнектерден самалам. Биз сизге жардам бере албайбыз. Сүйсөң до конца, до тукума сүйсөң, жетим, эй. Эй, ушундай балдар былжыраган кеңгир баштар. Эй, сүйсөңөр, до конца сүйгүлө да, сүйбөсөңөр, сүйкөмүндөй сүйкөм өлүп кеткиле. Майлуу. Буква А. Ассамблеясынын. Буква Б. Бир жериңерди кыскыла. Буква В. Very beautiful. Буква Г. Гомес сексуалю. Буква Д. Дорогие соотечественники. Буква Е. Буква Ж. Жестко кылып салгым келип атат да баарын. Буква З. Это зима не будет. Буква К. Качать эте бербегиле көп. Буква М. 12 мурдуңун чукуп атыр, бекитип чуку. Мессиники канча алтын бутсу бар дедиң? Алты. Сен эмне, футбол көрөсүңбү? Экөөнү эле эл эмне мынча салыштыра берет, билбейм. Бирөө узун, бирөө кыска, экөө тең жакшы ойнойт, туурабы? Бирок тиги Роналдо красавчик э. Мага да ошол жагат. Доллардың көзін қараған болды ғой долы заманнан. 1000 сомдук эле торпоктор ай Нью-Йорктон алып келгенсип, 4000 сом болду. Карасаң, Клинтон берип ийгенсип, сүзмөнүн баасы 2 эсе. Нарындык сүзмө жаласаң, эй, долларың өсүп жатканда, АКШдан алып келгенсип, ай, айрандын баасы асманда, уйлары доллар жегенсип, ай, уялса боло саткандан, ушинтип калат турбайбы адамдар алкын ачканда, эй. Кайтарымдагы бир ушу Нарында сүзгөн бозонун, ай, долларда эмне жумушу? 6 сом болуп кетиптир, ай, 2 сом эле турушу. Нандардын наркын арылайт самолет менен Япондон келгенсип камыр турушуң, эй. Кыргыздын эле сүт эле кечээ эле баасы 3 эле, немистер алып келгенсип, ай, 10 сом болду түз эле. Көтөрүп бааны жатабыз, долларга шылтап бүт элең, эй. Калыктырбаса унутта туугансып алтын жумуртка. Тооктун баасы торпоктон, ай, кетиптир ашып куупта. Долларга сатып албасаң, жумуртка баасы булуттаң, эй. Күйгүзөт жанды жанагы 25 сомдук баягы. Долларга сатып келгенсип, ай, 45 сом болуп кетиптир Бишкектин кошмо арагы. Кууса да жетпей долларга, сомубуз жаман тажады. Сом дебей эле биз дагы кыргызча доллар деп койсок деле, кыргыздын жаны калабы? Кызыбызды көлөкөдө, бапесте өстүрсөк, аккуудай назик кызыбызды бирөө эле келип алып кетип атса. Сиз сүйлөсөңүз, или кыргызча сүйлөңүз, или орусча сүйлөңүз, тилди зордуктабаңыз. Биринчи сизге тилегим. Экинчи, сиздин айти тармагында эмне тажрыйбаңыз бар? Эмне иш кылдыңыз ушуга чейин? Кандай проекттерди реализация кылдыңыз? Жаным, мен сага азыр бир табышмак айтам. Сен жакшылап ойлонуп туруп тап, макулбу? Минутада бир жолу болот. Моментте эки жолу болот. Бирок 100 жылда бир да жолу болбойт. Бул эмне? Минутада бир жолу болот, анан кийин дагы эмне эле? Моментте эки жолу болот. Моментте эки жолу болот. 100 жылда бир да жолу болбойт. Билбейм. Жакшылап ойлонсоң. Кыргызча ойлоно албай атам. Дам бердиңби? Дам бердим деп айт. Там бердим э. Дам бердиң э. Минутада м тамгасы бир жолу жолугат. Моментте эки жолу жолугат. А 100 жылда бир да жолу жолукпайт. Ким уже?